Апаңды өлтүрүп салдым. Уктап жаткан аялын балталаган киши. Соколук районунун 1-май айында 43 жаштагы аялдын жансыз денеси табылган. Анын өлүмүнө шектелип күйөөсү кармалганын Чүй облустук ички иштер бөлүмүнүн басма сөз кызматы билдирди. Түзүмдүн маалыматы боюнча райондук ички иштер бөлүмгө 30-сентябрда саат 9:00 чамасында адам өлүмү тууралуу билдирүү келип түшкөн. Окуя болгон жерге барган ыкчам тергөө тобу турак үйлөрдүн биринен 43 жаштагы аялдын зомбулук менен өлтүрүлгөн денесин табышкан. Бул факт Жазык кодексинин 130-берени боюнча кылмыштар жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталып, сотко чейинки өндүрүшкө алынып, тиешелүү экспертизалар дайындалган. Ыкчам тергөө иш-чараларынын жүрүшүндө аталган кылмышка шектелип, маркумдун күйөөсү 51 жаштагы ИБ кармалды деп айтылат маалыматта. Болжолдуу маалымат боюнча 30-сентябрда эртең менен шектүү аялы уктап жатканда аны балта менен чапкылаган. Ал 8 жаштагы уулун кошунасына таштап аялын өлтүргөнүн жана кайтып келбей турганын айтып өзү качып кеткен. Шектүү кармалып Бишкектеги номер 1 убактылуу кармоочу жайга киргизилди. Учурда сотко чейинки өндүрүш иши жүрүп жатат. Ал эми айыл тургундарынын айтымында ал буга чейин аялына кол көтөргөн эмес жана спирт ичимдиктеринен алыс болчу. Бул киши бир тууган энисине 10,000 сом акча берип, уулун кошунасына таштап кетиптир. Бул үй бүлөнүн 3 эркек баласы бар. Аялы шаарда дараткана тазалоо иштечү. Уулу баласы 9-классты аяктагандан кийин Москва шаарына кеткен. Андан кийинки уулу Бишкек шаарында эмгектенет. 8-класстагы уулун учурда таэжеси алып кетип багып жатат. Маркумдун кыркына чейин ошол жерде болот. Тиги киши уулу баласына апаңды өлтүрүп салдым кел деп чакырыптыр. Негизи ал такыр арак ишчи эмес, аялына да кол тийгизчү эмес, бирок акыл эс жактан ооруп жүрчү, деди айыл тургундары. Булак турмуш. Атамбаев Кремлдин буйругу менен түрмөдөн чыгабы? УКМКнын камагында жаткан Алмазбек Атамбаевдин пиар компаниясы кадыресе жандануда. Интернет айдынында Апрель телеканалы ишин улантып, оппозициялык берүүлөрдү күчөтүүдө. Андан сырткары КСДПнын орун басары Кундуз Жолдубаева баштаган бир катар коомдук ишмерлер, активисттер бийликке каршы иштешип, элдин маанайын бурууга аракет жасашууда. Токотер экс-президент камалса дагы каршылык көрсөтүүгө аракеттери мындан ары да күчөтөөрү анык. Айрым маалыматтар боюнча Кремлдин буйругу менен Атамбаев жаңы жылга чейин түрмөдөн чыга турганы расбы? Бул боюнча тар чөйрөдө сүйлөшүүлөр башталганы ачыкка чыгабы? Шамал болбосо чөптүн башы кыймылдабайт дейчү беле, деп Азиян Ньюс гезити өз пикирин коомчулукка жарыялаган. Булак Назар Ньюс гези. Кыргызстан Өзбекстанга электр энергия берүүнү токтотот. Жайыбыз ысык болгон соң кышыбыз суук болуп калбас бекен деген коркунуч баардык адамдарда болгон сыңары өкмөттү деле түйшөлткөн маселе ушул. Кыргызстандын көптөгөн кайра иштетүү, өнөр жай ишканалары электр энергиясы менен тыгыз байланышта. Ал үчүн кышкы даярдыктарды күчөтүп, үнөмдөөнү эмитен баштабаса болбойт. Кыргызстанда 45 кен казуу тармагында күзгү кышкы мезгилге болгон даярдыкка карата электр энергиясы өчүрүлгөнү маалым болду. Бул тууралуу бүгүн өкмөттүн жыйынында Улуттук энергия холдингинин жетекчиси Айтмамат Назаров билдирди. Бул электр энергиясынын үнөмдөөдөгү акыркы чек эмес. Эми электр энергияны үнөмдөө максатында Өзбекстанга кышкы мезгилде электр энергия берүү токтотулары да айтылды. Учурда токтогул суу сактагычындагы суунун көлөмү 17,2 миллиард куб метрди түзөт. Муну менен катар Кыргызстанга электр энергия кышкы мезгил учурда жетиштүү болот деп билдиришет адистер, дейт факты кейжи гезди. Булак Назар Ньюс кейжи.